Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар! Бүгүн Бишкек шаарынан элитный байталдар сатууга чыкты. Бир короодон, бойлору чоң. Бул жактагы байкебиз азыр өзү маалыматын жеткирсин. Шеп, жакыныраак келип, эми кеңири сүйлөп бериң. Бул Ютубка кеңири маалыматын айтыңыз, эмне болгон байталдар? Ассаламу алейкум. Айта бериңиз. Байталдар 2 жашар байталдар. 2022ликтер, а, буюрса? Бишкекте туулган, экөө тең. Экөө тең бир короодогу байталдар, а, буюрса. Атасы Польша, экөөнүн тең. Атасы Польша жылкылары. Наркысынын, сары ноктонун энеси дагы Польша. Беркисинин энеси Россия, өтө чоң бээ бунун. Болду, бойлорун бир айтып коюңузгу. Мына кишинин жаны аябай эле чоң, гигант көрүнүп атат. Мынау сары ноктосунун бою 173, 174. 73, 74. Мына сары ноктону көрүңүздөр. Көк нокточу? Көк ноктонун бою 171, 172 чыгып калат. 171, 72. Бул негизи чоң жылкылар экен, а? Элитный. Энелери да аябай чоң бээлер, 175, 176 бээлер. Чоң бээлер экен, а, буюрса? Ооба, айгырдын бою 182. Негизи мына. Польшадан келген айгыр. Булар үйүргө кошулуп элек, э, бул, э? Үйүргө кошулуп элек. Эми өздөрү каалаган, алган кишилер өздөрү каалаган айгырына коюп алат. Коюп алат, а, буюрса. Мына машина өтүп кетсин, кармап туруңуздар, этияттан колуңуздан чыгарып жибербеңиз, айдабаңыз, байке, өтүп кетиңиз. Машалла, көз тийбесин. Ден соолуктары жакшы, а? Ылдыйга бир жетилебейсиздерби? Эми көрүнүп эле турат. Сүйрөп кетейин деп атат, а, сүйрөйт, а, ушундай деле тура берсин. Энчи байтал кылам, жакшы байтал кылам деген, бээ кылам дегендер алса. Өкүнбөйт, буюрса. Өкүнбөйт. Ута турган жылкылар. Эми кулуну деле булар эми чоң жыл чоң таштаса керек эми өздөрүнө жараша, а? Ооба, эми азыр 2 жашында 174 болуп атат. Дагы өсөт. Булар буюрса дагы өсөт, дагы 2 жыл өсөт да. Ошого баягы бойлору чоңойбой калбасын деп, 2,5 жашында коюлбайт да айгыргачы. Э, ылдыйга жетелеп коесуң сиз. Мына кара жоошураак окшойт, мына го ойдолоп өзүнүн сары нокто ордунда турбайт, мына. Сары ноктонун энеси дагы Польшада. Мына жаныбарларды баскандарына көрүңүздөр болду. Бери кайтарып астыбызга келип тура бериңиздер. Көк ноктонун деле энеси аябай чоң бээ. Көк ноктонун деле энеси чоң. Ооба, 175 бар да. Мына көрүңүздөр. Жоонорот, кудай кааласа. Дагы өсөт, а, булар, а? Буюрса дагы өсөт. 180ге барып калабы, буюрса, дагы? 180ге барбаса дагы 175тин өйдөсү болуп калат да. Өйдөсү, а. Мына азыркы, мына далил бою деле азыр, мына караңыздар, 174 сары болуп атат. Бул 70тен, мына көк ноктонун жогору дедиңиз, а, 170. 170тен өйдө экөө тең, 171, 72 чыгат беркиси. Аркысы ошо 2 сантиметр чоң беркиде. Мына көрүңүздөр, мына экөөнү тең байкадыңыздар. Мына буту, колдору баары жогу таза. Колдору таза, таза, таза байталдар да. Болду. Энчи бак кылам дегендер болсо, чала беришсин. Болду, мына Бишкектен чыгып жатат мына элит. Азыр ушундай эле байталдар Польшадан 12-13 миң доллардан келип атпайбы. Ооба, Польшадан негизи аябай кымбат келет. Эми бул Бишкекте туулган үчүн сиз эми бааларын кандай деп коесуз эми? Бааларын ошол экөөнү кошо берем, 7000 доллардан болсо берем. Бере турган баасы бирөөсү 7000 доллардан, а? Эми сүйлөшүүлөр болот, азыраак кеми болот. Мына көрүңүздөр, видео үчүн класс басып коюңуздар, мына. Өзү бирөө эле 10 000 долларлык байтал да. Бирөөсү эле, э? Ооба. Машалла, мына көз тийбесин.